Кече жакында бир тууганыбыз мага жиберди. Нарын шаары, Ак Дала району, Коңурчук деген айылда мектепте ушундай бир көрүнүш болуп өтүптүр. Туура эмес, туугандар. Мектептерде мындай бир шайтандын шапалагы болгон сатанизмдин бир көрүнүштөрү эч убакта болбош керек. Буга Билим берүү министрлиги, Маданият министрлиги чара көрүш керек. Башка дагы мектептерде дал ушундай жаштардын аң сезимин буза турган, бир канды таңуулай турган, ушундай бир шайтандарды таңуулай турган нерселер жаштардын аң сезимин бузбаш керек. Ушундай бир сатанизмдин көрүнүштөрүн мектептерде жасагандын ордуна президентибиз шайлоодо айткан ыйман сабагын мектептерге киргизе турган болсо, ал да канча не бир керемет, жаштарыбыз тарбиясы оңолмок. Ошондуктан ушуга окшогон көрүнүштөргө Билим берүү министрлиги карап коюңуздар.